Көріп тұрасың. Ой, ой. Ой, ақырын. Өте сонды. Ассалаумалейкум, қадырман көрушілер, Мисир Кечи каналының қаталаушылары. 10 сентябрь 2022 жыл Жалал-Абад облысы Созақ районына қарашты Қанжыға айылына келдік. Бұл жерде сіздерге көрсетуші сатыла тұрған 2 ат бар екен. Ошол 2 аттан сіздерге маалымат беріп көрсөтөбүз. Андықтан бизменен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга талып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Бұл жигит бізде шығып жүрген жигиттердің бірі. Буга чейин bir чокер атты сатканбыз. Өтө жакшы аттардын бири болду. Улактарда жүрдү. Айтор жакшы аттарды таптаган жигит десек дагы жаңылышпайбыз. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай? Жакшы, ден соолуктар. Жакшы, рахмат. Биринчи атты көрсөтүп, маалымат берип баштайлы. Бул атты жетелеп чыгып калыпсың. Ачыгын айтыш керек. Бул ушу кошунасын аты бир байкасы бар эле. Өзү Москвада болуп атасы карай албай анан ушуну бир алып чыгып сатып берчи дегенден алып келдим ага. Анан өзүбүз көрүп жүрөбүз, кулундан бери кармалбай баягы жүрүп 2 асыйында үйрөтүлгөн ат да. Бирок улакта ушу айылдагылар чаап, өзү да бир Москвадан келгенде чаап жүрдү. Улакта өтө күчтүү ат. Анан просто bunun bu ачыгын айтып саткан жакшы да негизи. Айыбы бар бир аз. Жерде турганда адамга мингизбей кыйнайт. Биринчи минип алганга чейин, Ооба, постоянно буну жетелеп алып барып, улакка каяка болсун жетелеп алып барабыз. Апарып турган топтун арасына алып кирип туруп ошактан минип алат да. Ата мингизбейт. Ошол бир кырскыя бар, ушу кеч үйрөнүп калган себебинен карайм. Демек, кол бала аттардын бири. Жаштайынан ушул жерде жүргөн аттардан улагы жакшы демек, э? Бунун атасы да күчтүү ат болгон. Жакта улактарда сорундарды кырат эле. Бул атасынан да бир аз бийигирээк болду өзүчү. Анан болгон айыбы ошол болуп атат да азыр. Атасы биринчи башталышында минип алыш эле болбосо баары жакшы, бир айыбы ошол мингенче бир аз кыйнайт экен, бирок аябай жакшы сындуу аттардын бири экен. Азыркы убакта жашы канчада бул? Жашы азыр 4 асы болуп калды. 4 асы, э? Ошондо 7 жашар болуп калат экен. Таза эле кыргыз жылкыларданбы? Жылкыдан, Кыргыз жылкы, э? Энеси да атасы да кыргыз. Ошол жерде жүргөн Жалал-Абадтан чыккан аттардын бири. Демек, көрүнүшүндөн көрүп турабыз, өтө курч, жакшы аттардан көрүнөт. Топто жесет. Топто жакшы, киргендери, чыккандары. Үйргө гарантиясы бар. Эме улак демекчи, кандай улактарга чабылат бул? Аламан улак. Аламан улак кадимки. 5-5 торпок улак, теке улак дегендей. Бизде баа 5-5 жок болгон үчүн 5-5 аттар чабылып үйрөтүлгөн. Соган аламан деле жүрүшөт. Аламан улак. Торпок улакпы же теке улактарга чабылдабы? Торпок улактарга деле, теке улактарга деле айырмасы жок, чабып жүрөт. Демек чоң жыйындарга алып барып чапса болчу да, э? Чоң жыйында жакшы. Анан бул жаңы эле келип калды дедиңер. Үйүрдө жүрдүгөн го, э? Үйүрдө жүргөн жеринен кармаганыбыз азыр эле болду. Буну ошол кармап сизди чакырып бир тарттырайын деп даярдадык атайын. Бээлер менен жүргөндө кандай болду? Үйүрдө жакшы эле карай экен? Үйүрдө өтө сонун карайт. Кулундарын теп, тиштеп. Почти кунандан бери үйүрдө да. Кунанда дагы үйүрдө жүрдүм, мындай субайларда жүрдү. Айттым го, 2 асыйында үйрөтүлгөн ат да. Жакшы. Демек, тоо ташта жүргөн, мындай ысык суукка бышкан аттардан десек дагы болот экен. Ден соолуктары, ичип жегендери жакшыбы? Ден соолугу жакшы, аябай мыкты. Секин жетелеп көрсөтөлү, э? Жетелеп бир аз бастарынан көрсөтүп коелу. Эгер кимге ушундай курч ат керек болгон болсо, өзүңүздөр келип, минип жакшылап көрсөңүздөр да болот. Сиздерге азыр мындай жетелеп гана көрсөтүп турабыз. Жакшы. Ушундай кармап турсаң, эми бир мындай жакындан кабак баштарынан бир көрсөтөлү. Кабактары жакшы экен, көкүрөк баштары мындай сонун экен. Туяктары бар эле таза, э? Баары таза. Эч кандай ишиген, буа болгон жерлери жок, э?
Такаланбай калган окшойт, үйүрдөн жаңы эле кармалганда. Үйүрдөн келгенге азырынча такала бол эле экен. Такаланып жүрөт бирок. Негизи така тургандары жакшы эле. Немеге таңга алышып такалашат эле. Айылда бир балабыз бар, ошол такалайт эле. Азыр эми үйүрдөн жаңы келип такаланган болот. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге кыскача маалыматын берип көрсөтүп турабыз. Дагы көрсөтүүчү атыбыз бар. Биринчи атыбыз болуп жатат. Эми бул аттын баасын угуп көрөлүчү. Баасы канча болуп атат? Баасын ошол чыгарып бер деген бала айтты. 600 000 коюп бер деп. Сом 600 000 деп атасыңар, Сүйлөшүүлөр болобу? Сүйлөшүүлөр болот деди го. Бирок ошо мага чала беришет. Жакшы, урматтуу көрүүчүлөр, айтылыш баасы 600 000 сомго коюлду. Эгер силерге жаккан болсо, чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Албетте, айтылыш баасы, эми айтылган баага сатылбайт, сүйлөшүүлөр болот. Бир жетелеп, анан экинчисин алып чыгара элем, экинчисин көрөлү. Урматтуу көрүүчүлөр, мына эми сиздерге көрсөтүүчү экинчи атыбыз дагы даяр болду. Бул атыбыздан эми маалыматты берип баштайлычы. Бул ат өзүм кака. Бул ат кулунан кез өзүмдө тарбияланып өзүмдө жүрөт. Булагы жакшы, үйүрү жакшы. Буну ишке да жакшы. Иши дагы бар, Мындай айылдагы адамдар алган болсо сүйүнүп алса болот да. Дыйканчылыкка да кете берет, улактарга кете берет. Үйүрү койсо да мыкты карап берет. Жоош аттардан экен да. Жоош. Улагычы эми улакка чабам дегендер да болуп калат, эми теке улак, же болбосо чоң торпок улактарга салам дегендерге кандай дейсиз? Буну кыштысында чапканымда көзүмдү ачкан да негизи. Кыштысында өзүмдө жашыраак эле чоң аттар жыгылган жерде жыгылган эмес. Дагы деле жыгылбайт. Азыр бунун жашы 6 болуп калды. 6, 6 болуп калды. Демек, бышык чыйрак аттардын бири экен. Жашынан бери улакка чабылып, көздү ачкан аттардын бири экен. Бышкан аттардын бири десек дагы жаңылышпайбыз. Улагы жакшы. Эми бир-эки бастыралычы. Тиштенип, теминип, ушундай кыжынып турган аттардан жакшы ат чыгып калчу эле. Ошондой аттардан көрүп турабыз. Ой. Куйрукту көтөрүп өтө жакшы чуркайт экен. Акырын өтө сонун. Чуркагандары да жакшы экен. Оозу жумшак элеби? Чуркаштарында сөз жок. Оозу жумшактыгынан коркуш керек. Эми биз сиздерге кыскача маалыматын берип, бир аз чуркаган көрдүк. Ден соолуктары мыкты экен десек дагы болот. Сындары дагы аябай жакшы. Бою канча чыгып калат экен? Бою 1.55-тен жогору. 1.55-тен жогору. Таза кыргыз жылкылары. Эгер сиздерге жаккан болсо, мына ушул атты дагы көрүңүздөр. Эми биз баасын угуп көрөлүчү. Канча дейсиз баасын? Бунун баасын ака жөн деле коюп бератам. 300 000ге коюп атам, эми кеми болот баары бир. Сомго 300 000, Айтылыш баасы, сүйлөшүүлөр болот. Жакшы. Уктуңуздар, урматтуу көрүүчүлөр, жаккан болсо экрандан номерлерге чалып байланышып, же болбосо түбүндө айтылып кеткен дарек аркылуу келесиздер. Өзүңүздөр чабып баарын көрсөңүздөр болот. Сиздерде да ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мистер KG каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар. Өтө сонун.